Гундун Манилю, Джанглахтар Ментан Штара, Бюгун Программа, студия Дамин Тимур Владислав, Саламат Здарба. Алгач Шарлыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. 5 миллион сомго эркиндик, 15 жылга кесилбей, 5 миллион сом төлөмөй болуп, экс-мэр Куанычбек Кулматов түрмөдөн бошотулду. Экинчи экс-мэр 15 жылга кесилип кетти. Ташиевти торруган кырсык ба? Мунай базарда экинчи жолу өрт чыкты. Өрт өчүрүлдү, чыгым тактала элек. Россияда кыргыз кыз жылдын мыкты студенти аталды. Сынакка 344 чет өлкөлүк студент катышкан. Ленин райондук сотунда мурдагы мэрлерге карата козголгон соттук териштирүү иши аяктады. Агалайык экс-мэр Албек Ибраимов 15 жылга эркинен ажыратылып, экс-мэр Куанычбек Кулматов 5 миллион сом айыпка жыгылуу менен сот залынан бошотулду. Мамлекеттик айыптоо мурдагы мэрлер Ибраимовду 20, Кулматовду 15 жылга кесүүнү суранган. Экөө тең 2018 жылдын жайынан бери УКМКнын тергөө абагында отурган. Ибраимовго Ысык Көлдөгү күнөстүү ЖЭК пансионатын сатууда мамлекетке 152 миллион сомдук зыян келтирген. Дастан ишканасын жетектеп турганда 270 миң доллар өлчөмүндө мыйзамсыз сыякы алган жана Бишкектин түштүгүндөгү 5 гектар жерди мыйзамсыз бөлүп берүүгө тиешеси бар деген айыптар коюлган. Кулматов Кытай берген акчага Бишкектин четиндеги Калыс Ордо конушунда мектепти курууга кеткен 2 миллион долларды пайдаланууда жемкорлукка барган деп соттолгон. Бошоп чыккан Кулматов чечим ал күтпөгөндөй болгондугун белгилеп, күнөөлүү дагы ошончолук акылга сыйгыз иш эле дейт. Анткен менен Кулматов соттуулугу бар бойдон кала берди. Жогорку сот Канатбек Исаевка карата чыгарылган биринчи инстанциянын өкүмүн өзгөрттү. Бул тууралуу соттун басмасөз кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда сот иш боюнча териштирүүнү кылмыштын курамында жок болгондугу үчүн токтотту. Жер аянтын бөлүп берүү, ТИК мекемеси менен ТЦТ жабык акционердик коомун түзүү, Яшар дүкөнүн көчүрүү эпизодтору боюнча Канат Исаевка, Болот Имамадиевке, Мирлан Эсенбековко карата 1 май райондук сотунун 2018 жылдагы өкүмү жокко чыгарылды деп билдиришти соттон. Жогорку соттун соттук коллегиясынын токтому менен Канатбек Исаевка карата козголгон кылмыш иши анын кылмыштын курамында жок болгондугуна байланыштуу токтотулду. Айта кетсек, буга чейин Канат Исаевдин бир тууганы Талант Исаевка карата дагы кылмыш иши ачылып, бирок көп өтпөй кайра токтотулган. Сентябрда Кыргыз-Таджик чекарасындагы Чыр-Чатакта курман болгон чекарачы Равшан Муминов эрдик медалы менен сыйланды. Бул тууралуу президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Белгилей кетсек, бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Муминовдун жубайы Мухайе Муминованы кабыл алды. Анда президент Муминовага көңүл айтып, Равшан Муминов мекен чегин коргоо учурунда өз өмүрүн берип, баатырдык кылгандыгын белгилеген. Аны менен бирге аскердик милдетин аткарууда көрсөткөн эрдиги жана тайманбастыгы үчүн Равшан Муминов эрдик медалы менен сыйлангандыгын билдирген. Мамлекеттик сыйлык аскер кызматкеринин жубайы Мухайе Муминовага тапшырылды. Быйыл 16 сентябрда Кыргыз-Таджик мамлекеттик чекарасында чыр чыгып ок атылган. Жаңжалдын чыгышына чекарага жакын жердеги такталбаган аймакка тажик жарандары курулуш иштерин баштагандыгы себеп болгон. Чекарадагы чатактын жыйынтыгында бир нече адам жараат алып, бөрү атайын тобунун кызматкери прапорщик Равшан Муминов курман болгон. Чоң капка өтмөгүндө 2 миллион сомдук контрабанда жүгү кармалды. Чекарачылар ири көлөмдөгү аткезчилик менен алектенген жаранды колго түшүрүштү. Чоң капка автодорожный көзөмөл өткөрмө бекетинде Казакстандан келген Volvo үлгүсүндөгү унааны текшерүү учурунда документте сантехника деп көрсөтүлүп, бирок жалпы суммасы 1 миллион 905 миң сомдук ар түрдүү товар бар экендиги аныкталган. Тактап айтканда 1 миллион 200 миң сомдук дары-дармектер,
585 600 сомдук 1952 куту дирол сагыздарын жана парфюмерияларды мыйзамсыз ташып өтүүгө аракети токтотулду. Тиешелүү документтер түзүлгөндөн кийин кармалган жаран жүгү менен экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматына өткөрүлүп берилди. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук менен иштөө бөлүмү кабарлады. 1 январдан тарта Кыргызстанда оң рулдуу унааларга такси кызматын жүргүзүүгө тыюу салыныш керек. Депутат Алмазбек Эргешов тыюу салган мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү демилгесин көтөрдү. Депутат сунуш кылган мыйзам долбоорунда оң рулдуу автоунаа менен эл ташууга салынган тыюуну 2025 жылдын 1 январына чейин узартуу каралган. Жогорку кеңештин сайтында бул мыйзам долбоору коомдук талкууга коюлду. Эл өкүлү сунуш кылган долбоордо коммерциялык максатта оң рулдуу автоунаа колдонгон айдоочулардын жоопкерчилиги мыйзамда так жазылбай калган деп белгиленет. Ошондой эле депутат негиздеме катта оң рулдуу машина айдап, үй-бүлөсүн баккандар бар экенин, аларга тыюу салуу социалдык чыңалууга алып келерин белгиледи. Жалал-Абад шаарындагы Шерматов көчөсүндө жайгашкан мунай базадан кайрадан өрт чыкты. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, тилсиз жоо бүгүн саат 16:30 чектөөгө алынды. Өрттү толук өчүрүү үчүн жеринде ыкчам топ жана 6 бөлүм иштеп жатат. Кошумча маалымат берилет деп айтылат маалыматта. Өрт эмнеден келип чыкканы дагы али айтыла элек. Эске салсак, 10 майда дагы Жалал-Абад шаарындагы мунай базада ири өрт кырсыгы катталгандыгы маалымдалган. Ал база саясатчы Камчыбек Ташиевке караштуу болгон. 22 декабрь күнү саат 11:40 чамасында шаардык милицияга Чүй проспектиси менен Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинде жаш бала жоголгондугу тууралуу билдирүү түшкөн. 2010 жылы туулган баласы Цумдун айланасында ойноп жатып жоголуп кеткендигин айтып, ата-энелери милицияга арыз жазган. 9 жашар баланы Свердлов райондук милициясынын кызматкерлери издөөгө ала баштаган. Бирок милиция эмес, такси айдоочу баланы түнкү саат 1:30 чамасында Ош базарынын аймагындагы кыял имаратынын алдынан изделип жаткан баланы таап алган. Таксист дароо милицияга кабарлап, милиция жашы жете элек баланы ата-энесине өткөрүп берди. Көрсө бала үйүнө кетчү жолду 14 саат бою издеген. Кытайда кодуланып жаткан уйгурлардын укугун Гонконгтун тургундары коргоп чыкты. Гонконг полициясы Шинжаңдагы уйгур азчылыгын колдогон акциянын катышуучулары менен кагылыша кетти. Маалымат агенттиктери кабарлашкандай, тартип коргоочулары Кытайдын желегин өрттөөгө аракеттенген демонстранттарды кармап кетишти. Мусулман азчылыктары куугун токтолуп жатканы тууралуу маалыматтар көбөйгөн сайын Бээжин эл аралык коомчулуктун кысымына туш болуп келатат. Гонконгтун өзүндө болсо Кытайдын таасирине каршы бир нече айдан бери нааразылык акциялары уланып келатат. Айрым демонстранттар Шинжаңдагы көз карандысыздык кыймылынын желектерин көтөрүп чыгышты. Кытай бийлиги өлкөдө саясий туткундар жок экендигин айтып, уйгурлар жана башка мусулмандар кармалган лагерлерди кесип жана тил үйрөтүүчү борбор деп атап келатат. Россияда кыргыз кыз жылдын мыкты болду. Ал Екатеринбург шаарындагы Урал федералдык университетиндеги технологиялык институтунун 3-чү курсунун студенти Айдай Ашырова. Мекендешибиз Айдай аталган университет уюштурган сынакта жылдын мыкты чет өлкөлүк студенти 2019 сынагынын жеңүүчүсү деп табылды. Жылдын мыкты чет өлкөлүк студенти 2019 сынагына жалпысынан 344 чет өлкөлүк студент катышкан. Университет бул сынакты чет өлкөлүк студенттер арасында жылда өткөрүп келет. Быйыл өзүмдү сынап көрөйүн деп катыштым. Калыстар тобу студенттердин билим деңгээлине жана университеттин иш чараларына активдүү катышуу жактарына баа беришти. Мындан сырткары студенттердин спорт жана ар кандай өнөрлөрүн дагы сынап көрүштү. Жыйынтыгында бул сынактын жеңүүчүсү болдум. Бул мен үчүн чоң сыймык, анткени буга чейин бул сынакка катышкан кыргыз студенттер жеңүүчү боло алышкан эмес экен. Сынакка катышканымда мени бул жактагы кыргыз студенттери дагы колдошту. Студенттерге онлайн добуш берүүдөн дагы алдыда болдум. Буга себеп албетте кыргыз студенттеринин колдоосу дагы жардамын берди. Аларга терең ыраазычылыгымды билдирем, дейт Айдай Ашырова. Бул сынак студенттердин окууну бүткөнгө чейин өзүн өстүрүүгө жана университетке жумушка кирүүгө шарт түзөт.
Мына ушундай жагымдуу маанайда бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыгат. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.